Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, достор, урматтуу катталуучулар! Батыр аканын бир жакшы бир тайы бүгүнкү чыгарылышта экранга чыгат экен. Жаңы тайдын азыр маалыматын айтабыз. Каймана аты Искандер дейт. Искандер деген канча жаштагы өспүрүм экенин азыр, достор, сурайлы, маалыматты айталы, туугандар. Омуроолуу, мындай көрктүү тай издегендер байланышсаңыздар болот. Анда эмесе биз тайдын маалыматын сурап баштайлы. Батыр ака, ассалому алейкум, амансызбы, ака? Кең учурашалы. А тай чыгарат экенбиз да, ака, өспүрүм. Өспүрүм. Кандай өспүрүм, ака? Бул каймана аты Искендер экен, а? Таза кандуу, Искандерге окшоштуруп, Искандерди жак болсун деп, Искандер кылып койдук. А, ниет жакшы десеңиз. Ниет жакшы. Эми, ака, бул Искендерди каяктан алып келдиңиз, ака? Каяктан келген? Ростовдон келди азыр. Ростов. Таза кандуу, чисто буденовский порода. А, будённый экен да. Ушул тапта жашы кандай? 2,5 жаш. 2,5 жаш. Августта ошо 3 жаш болот деп бергенбиз. Августта бышты эми мына. Бышты эми, жыл эсеби. Жыл эсеби бышты болот экен да. Тишин көрсөтсөк болобу? Болот. Тишин көрсөтсөк болот. Калтараак кармап. Калта кармап тургун, жаныбар. Сыны күчтүү экен, а? Сыны күчтүү. Искендердин өз моюндары узун. Узун тиштери менен. Дагы бир жолу, дагы бир жолу, ака. И болду. Бою канча? Бою 1,64 метрге чыгып атат азыр. 1,64. Мына, достор, ден соолугуна жооп, ака? Ден соолугуна жооп замыр. Буну бир минип койсок болобу? Болот, үйрөттүк замыр. Канча, мындай толук немесине келди, келе элек, ака? Келе элек. Келе элек. Бирок минип эми баштадык. Бирок дагы тарбиялаш керек да, жакшы кылып. Анан бир токуп минип көрөлүчү. Нара, ара. Токуп туруп бир минели. Көргөзүп коеюн. Жооштугу, жегендери жакшыбы? Жакшы замыр. Така көрдү, көрө элекпи? Така көрө элек. А, така көрө элек. Мына, токуп атканда эч кандай кылык көрсөтпөйт экен, достор. Жоош турат. Эркек характерлери барбы? Алып чыгып, алып киргенде ойнойт кичине. Ойнойт. А так колго жоош замыр. Колго жоош. Мына, туяктарын сиздерге абалын тартайын. Искандер. Бир минели дагы, андан кийин баасын айтабыз, ака. Ооба. А, күлүктүгү дейсизби? Жарыштырып көрдүк да. А, туягы жеңилден. Туягы өтө жеңил. Шамдагай. Шамдагай болду. Мына, достор. Миндик. Мына, туугандар, ака, канчанчы жолу минилиши эми Искендердин? 10 күндөй болуп калды замыр. 10 күн Бир уже. аптадан өттү да. Күндө минип атасыздарбы? Күндө минип атабыз. Кол бошосо эле ушу балам минип. Тарбиясы келтирип атат. Чаап дагы, баягы каттар менен кошулуп чаап дагы көрүп атат. Өзүн бир чапсак болобу? Болот. Бир чаап койчу, укам. Кандай чуркаганын көрүп коелу. А, күлүктүгү жакшы экен. Болду дагы. А. Жаман элпек экен. Соозу элпек. Баасы канча дейсиз Искендерди? Баасы 310 миң. 310 миң сом. Мына, туугандар, 310 миң сом. Алдыда мен доллар менен жазып койдум. Эми өспүрүмдүн жакшысын алам дегендер, тарбиялайм дегендер, ака. Тарбияла кылса болот замыр. Жакшы тарбия кылса. Жеңил, оозу элпек. Жолдору дагы жакшы. Кичине Эми бул калк көргүн. Какчы? Дагы өсө тургандан да туурабы? Кудай кааласа, булар 1,70ке жакын болот да замыр. Андыктан, туугандар, 310 миң сом. Экранга мен жаздым, Искендер. Тишинен бери көрсөттүк, достор, аттын кандай экенин, өспүрүмдүн кандай экенин, туугандар, өзүңүздөр да бир сын берип, комментарийге. Келип чаап көрө берет замыр. Күлүктүгүн, а? Күлүктүгүн любой ат менен жарыштырып көрө берет. Көп аттар менен мындай минип көрүп тур баламчы. Ашат. Жакшы аттар менен жарыштырып көрүп тур. Атка бербей таппай турган. Анда тез ат экен да, тез. Болду. Эми тарбияны жакшы бериш керек экен. Андыктан, туугандар, алдыда номерлерди жаздым. Чалып сүйлөшүңүздөр. Искандер кимге жаккан болсо, туугандар, класстан бир басып кетсеңиздер болот. Келечеги бар, кудай кааласа. Үмүт кылып кармаса болот да. Үмүт чоң экен анда, ака. Ооба, кудай кааласа. Болду. Соодаңызга береке болсун, ака. Рахмат.